болсун. Мына, ыйык Рамазан айынын да акыркы 10 күндүгүндө турабыз. Ошо менен бирге мына жаз мезгилинин алгачкы күндөрү биз муктаждарды колдоо долбоору бар. Ошо долбоор алкагында 13-үйдү баштаган алдына турабыз. 13-үйүбүз Кара Суу районунун Жош айыл өкмөтүндөгү Ак Жар айылында жаңы чектерге башталып атат. Бул жерде азыр жалгыз бой эжекебиз, Сапарова Кундузкан деген эжекебизге мына үй башталып алдында турат. Эжекебиз негизинен башынан жети жолу операция болуп өткөн, жалгыз бой, эки баласы бар, балдары дагы жаш. Мына ошол эжекебизге буюрса ушул жери кызыл документ болгонуна байланыштуу кайрымдуу элибиздин колдоосу менен үй баштоону пландап атабыз. Азыр жерлери сүрдүрү даяр болду. Келиңиздер, ушул ыйык күндөрдө, ыйык айларда орозо питир садакаңыздарды, зекетиңиздерди ушул үй бүлөгө берсеңиздер болот. Ушу видеонун астына ушул эжекебиз өзүнүн байланыш номурларын, электрондук капчыктарынын калтырып коебуз. Кыргызстаныбызда дагы бир үй бүлө бактылуу жашашына бир аз болсо дагы себепчи болуп калайлы. Баарыңыздарды колдоого чакырабыз. Алла ыраазы болсун.